Апта ичинде болгон урунту окуялар менен мен Нурай Кайратова тааныштырам. Саламатсыздарбы? Алгач чыгарылыштан кыскача. Дүйшөмбү 23 ноябрь премьер-министрдин милдетин аткаруучу Артём Новиков Европа экономикалык союзунун кеңешине онлайн катышты. Шейшемби 24 ноябрь жергиликтүү бийлик органдары тийиштүү аймактарда талап кылынган санитардык эпидемиологиялык эрежелерди сактоо менен экономикалык ишмердүүлүктүн түрлөрүн жандандыруу маселесин чечүү ыйгарым укугуна ээ болушат. Бул тууралуу вице-премьер-министр Эльвира Сурабалдиева республикалык ыкчам штабтын экинчи күндөгү кеңешмесинде билдирди. Шаршемби 25 ноябрь премьер-министрдин милдетин аткаруучу Артём Новиков Европа реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкынын Борбор Азия боюнча директору Нил Маккейн менен жолугушту. Ошол эле күнү Артём Новиков Кытай Эл Республикасынын Кыргызстандагы элчиси Ду Девен менен жолугуп, эки өлкөнүн соода экономикалык жана инвестициялык кызматташтыгын кеңейтүү маселесин талкуулашты. Бейшемби 26 ноябрь Кыргызстанда жаңы жылдык кечелерди өткөрүүгө тыюу салынат. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында вице-премьер-министр коронавируска каршы күрөшүү боюнча республикалык ыкчам штабтын башчысы Эльвира Сурабалдиева билдирди. Жума 27 ноябрь президенттин милдетин аткаруучу Жогорку Кеңештин төрагасы Талант Мамытовдун жетекчилиги менен Жогорку Кеңештин төрагасынын алдындагы бизнести жана ишкерчиликти өнүктүрүү боюнча кеңешменин жыйыны өттү. Орусия Кыргызстанга гуманитардык жардам көрсөттү. Бириккен улуттар уюмунун дүйнөлүк азык-түлүк программасы менен биргеликте ишке ашып жаткан долбоорго 8 миллион долларга жакын каражат бөлүнгөн. Аз камсыз болгон үй бүлөлөрдү колдоого багытталган долбоор тууралуу кийинки сюжетте. Жакыр жашаган үй бүлөлөргө жардам көрсөтүү үчүн 9000 тоннадан ашык азык-түлүк сатып алынган. Миң деген үй бүлөлөргө бериле турчу гуманитардык жардам да күнүмдүк керектелүү үчүн негизги азык-түлүк болгон уун менен өсүмдүк майы бар. Прежде всего, Россия традиционно оказывает возможную помощь Кыргызстану. Россия Кыргызстанга ар дайым көмөк көрсөтүп келет. Ушул жана кийинки жылга 8 миллион доллар бөлүнгөн. Ал каражатка азык-түлүк продуктылары алынат. Бул жылы 9000 тонна май жана уун аймактарга жеткирилет. Эмгек жана социалдык өнүгүү министрлиги Бириккен улуттар уюмунун азык-түлүк программасы менен 2008 жылдан бери кызматташат. Көмөк көрсөтүүчү негизги донор Россия Федерациясы. Өлкөгө келген азык-түлүк 7 облуска бөлүштүрүлөт. Жардамды муктаж үй бүлөлөргө даректүү жеткирүү жергиликтүү бийликтин мойнунда. Мына быйылкы жылы дагы ушул ковид мезгилинде биздин ошол азык-түлүк программасы негизинде көп жардамдар берилди. Биз Чүй облусунан башка бүт облустарга мына 4200 тоннадан ушу ковид мезгилинде дагы ушу уун жана май түрүндө жардамдар берилип жеткирилди өз убагындачы. Коронавирус пандемиясы көпчүлүктү түйшүккө салды. Айрыкча күнүмдүк иш менен алектенип, тиричилик кылгандардын жашоосу бир топ эле кыйындады. Себеби өлкөгө чектөөлөр киргизилгени, алардын жумушу да токтогон. Через проекты, продукты за обучение, продукты за работу. Жыл сайын 100000ден ашык үй бүлөгө жардам көрсөтүлүп келет. Россия тарап бөлгөн каражат менен жардам бере турчу адамдардын санын дагы да көбөйтөбүз. Бул болсо өлкөдөгү кыйын кырдаал учурунда көпчүлүккө жардам болот деген ишенчтебиз. Наша организация. Айта кетсек, Орусия Кыргызстандын азык-түлүк коопсуздугун чыңдоо боюнча долбоорлорду, анын ичинде башталгыч класстын окуучуларын ысык тамак менен камсыз кылуу долбоорун каржылоону улантат. Нурай Кайратова, Самат Асанбай уулу, СТВ. Акыркы эпидемиологиялык абалда медицина тармагы дайыма жаңыланып жана толукталып туруусун көрсөттү. Айрыкча дарыгерлерге көңүл бурулуп, аларга жакшы шарттарды түзүп берүү заман талабына айланды. Бул багытта өлкөгө эл аралык донорлор да кол кабыш кылып, көмөгүн көрсөтүүдө. Human Appeal International эл аралык уюму Кемин районундагы Боо машуусунда жайгашкан тез жардам бөлүмүнө заманбап тез жардам унаасын белге берди. Анткени буга чейин аталган аймакта жападан жалгыз кызматчы унаа иш алып барчу.
Ден соулугунан жабыркап, жардамга муктаж болуп жаткан адамдарга ыкчам көмөк көрсөтүү жана өлүмдөрдү азайтуу максатында тез жардам унаасын белеке берүүнү туура көрдүк. Назир Абдулдаева көп жылдан бери бомба ашуусунда жайгашкан тез жардам бөлүмүндө эмгектенип келет. Мындагы кызматчы унаанын эскилиги адамдарга жардам көрсөтүүдө кыйынчылык жаратып келгендигин белгилейт. Биздин машинебиз УАЗик болчу, эски болчу. Анан ар кандай учурда биз жолдун алыс жайгашканы үчүн бизге тез жетиш керек. Ар бир убакыт саналуу болгондон бизге бул машиненин келгени абдан жакшы болду. Мына булардын скоростной машинелер биз оорулууну тез жеткизип турабыз. Жол боюндагы бул бөлүмдө жалпысынан 12 адам эмгектенет. Дарыгерлер өзгөчө кырдаалдар кызматкерлери менен бирдикте иш алып баргандыктан жакынкы күндө алар үчүн дагы ыктыярчылар тарабынан атайын бөлүм салынары мерчемделүүдө. Дагы сүйлөшүүлөр жүрдү. Ушул жердин эле жанына жакынкы арада МЧСК баягы министрлигине ушул жерде отурган алардын дагы кызматкерлери отурат. Аларга дагы бир кичинекей бир бөлмөсүн куруп, бардык шарттары менен куруп бергенге жардамдарын беребиз дешти. Кошумчаласак, бул бөлүм 2014 жылы чет элдик донорлордун эсебинен курулган. Улзат Байырбекова, Улукбек Азизбек уулу, СТВ. Баш мыйзамдын жаңы долбоору парламенттин расмий сайтына жарыяланып, коомдук талкууга коюлду. Анда президенттин укуктары кеңейтилип, мамлекеттик башкарууга элдик курултай деген жаңы институт киргизилген. Темага кабарчыбыз токтолот. Конституциянын жаңы долбоору коомдук талкууга коюлгандан бери көпчүлүктүн бүйүрүн кызытып талкуу жаратууда. Анда президенттин укугу кеңейтилип, элдик курултай институту түзүлүп, парламенттин депутаттарынын саны 90 кыскартылган. Ал эми өкмөттү башкаруу президентке жана анын аппаратына жүктөлгөн. Бул мыйзам долбоору коомчулуктун, саясий серепчилердин сынына коюлду. Новый конституциянын жаңы редакциясы мен толугу менен колдойм. Бул боюнча бизде тажрыйба көп. Ошондуктан мен өзүм азыр мамлекеттин башчысынын укугун кеңейтиш керек. Колдон келчи кеңейтиш керек. Бирок бул кеңейтүү деген диктатураны айтпайт. Бул кеңейтүү деген ошол киши жанакыл жогорку кеңеш менен аткаруу бийлиги менен сот бийлиги менен чогуу иштеп, элдин курултай айткан сунушун угуп, мамлекетти алдыга жылдыш керек, биз өзүбүз жөнөтүш керек. Академик Жамин Акималиев парламенттик башкаруу өзүн актай алган жок, мамлекетти да бүдөмүкө салды дейт. Дегени менен жаңы баш мыйзамда бышпаган беренелер дагы бар. Парламенттик система бизди туңуйук алып келди. Мына парламенттик система менен шайлоо бул өзү баягы саясий коррупцияга алып келип, мына депутаттардын баары каражатка шайланып атпайбы? Азыр сөз долбоор болгон соң кемчиликтер көп, анын баарын айтып отсак. Ошон үчүн мына конституциялык жыйналыш ачылып атат. Эми бүт элге талкуйду коомчулукка алып чыгыш керек. Массалык маалымат каражаттарына баарын ойлорун топтоп туруп, ошону иштеп чыгып, анан кайра эң этегинде жакшы бир вариантты даярдап, анан буюрса 10 январда референдум коюш керек. Эми жүрүп отуруп, миң тарассак дагы, миң сын айтсак да эл чечет да. Бүгүнкү күндө конституциянын сунушталган редакциясы коомчулукта кызуу талкуу жаратууда. Коомдук активисттер жана юристтер бул өзгөртүүлөргө каршы экендигин билдирип, нааразычылык акцияларына чыгып жатат. Тыйындын да эки тарабы бар дегендей, баш мыйзамдын жаңы долбоорун колдогондор да жок эмес. Для народа. Не для них, которые сидят там вверху. Думаю так. Мен азыр жаңы түзүлгөн конституцияга макулмун. Себеби өзгөртпөсө болбой калды. Бир да иш болуп атат. Эч жокто. Баары ким кааласа ошону жасап атат да. Кайсы организация ким келсе ошону жасап атат. Макул. Конституциянын долбоорун ар тараптуу талкуулап, бирдиктүү пикирге келиш үчүн 20 ноябрда конституциялык кеңешме түзүлгөн. Анын курамына илимпоздор, жарандык коомдун, өкмөттүк эмес уюмдардын өкүлдөрү, укук таануучулар, депутаттар, эксперттер жана башкалар кирген. Нурай Кайратова, Самат Асанбай уулу, СТВ. Жолдорго муз тоңуп, тайгак болушу айдоочуларга бир топ ыңгайсыздыктарды жаратат. Бул мезгилде жол кырсыгынын орун алуу тобокелдиги да жогорулайт. Учурда жол кыймылынын коопсуздугун камсыздаган кызматкерлер коопсуздукту камсыздоо максатында күчөтүлгөн тартипте иш алып барууда. Кененирээк кабарчыбыз баяндайт.
Туруксуз абарайынан жолдордо пайда болгон музду эритүү иштери уланып жатат. Манас аэропортуна бара турчу жолду тазалоо үчүн 150 адамдан турган атайын топ түзүлгөн. Ошондой эле жумушту аткарууга 50 ашык техника тартылган. Жол тейлөө башкармалыгынын кызматкерлери билдиргендей, быйылкы кышта жолго себүү үчүн 850 тонна туз даярдалган. Саат 4-тө чыкканбыз. Бир сирасын тазалап, подсыпка жасап кеткенбиз. Анан кийин кар токтобой жаап, жана подсыпка басып калганына байланыштуу кайра экинчи жолу чеп атабыз подсыпканы. Эми бизге мындай ушул жерде азыр мындан кийин бул кар эригенден кийин азыр кайра техникалар чыгат экөө. Бул вижаларды түртүп тазалап кургатып кетебиз, Кудай буюрса. Кардын жаашы менен жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылган кызматкерлердин иши да көбөйөт. Мындай шартта күтүүсүз келген кырсыкты алдын алуу боюнча тиешелүү чаралар көрүлүп, кызматкерлер күнү-түнү жол кыймылынын эрежелерин сакталышын көзөмөлдөп жатышат. Ар бир дислокация боюнча, ар бир унаа жолдо дислокация боюнча посттор бар. Ошол посттордо турушат. Ылдамдыкты чектөө боюнча, андан тышкары ар кандай түрлүү жол эрежесин бускан айдоочуларга эскертип жана бузуу протоколун түзүшөт. Ошондой эле посттор күчөтүлгөн тартипте иштеп, айдоочуларга түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Кескин ушул аба ырайы бузулушуна карата биздин кызматкерлер чектөө киргизет. Бул кечки 6-дан эртең менки 8-ге чейин жүк ташуучу автоунаарга. Чоң жолдордо, международный значение жолдордо 60-70 менен айданга биз сунуштайбыз. Жол кыймылынын катышуучулары тарабынан белгиленген эрежелердин кынтыксыз сакталышы жол кырсыктарын алдын алууга шарт түзөт. Улзат Байырбекова, Жаныбек Эгембердиев, СТВ. Ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген улан менен бурул 7 жыл кыз жигит болуп сүйлөшүп, ар кандай тоскоолдукка карабай жакында эле баш кошушту. Өзгөчө түгөйлөрдүн үй бүлөлүк жашоосу менен кабарчыбыз таанышып келди. Улан Асанов төрөлгөндө эле айнек сөөк оорусу менен төрөлүп, 16 жашына чейин кыймылдаса эле сөөгү сынып, бир топ кыйынчылыкты башынан өткөргөн. Ал эми жубайы Шал дардынын жеңил түрү менен жабыркайт. Экөө тең өзгөчө болсо дагы кыялындагы үлпөт тоюн жасашты. Мен аябай эле бактоо болмом, бүт жагынан бурул жардам берет. Көтөрүп, кийиндирип ар жогунун үйүнө тарткандай андай физический жагынан да эмес, моральный жагынан да эми кеңешесиң да бар жок бүт эме ошонун да койбагымын келип эле чогуу эле чечебиз да. Мен ошо азыр аракет кылып атам чогуу чечкимге да, өзүбүздүн сибимдин жагынан не тартат анан я мушчу деп дегенде эмес, чогуу чечкен ошондо анда ойнош керек да негизичи. Бурул үлпөт тоюнда күндөгүдөн да өзгөчө толкунданган. Анын айтымында тамак жасаганды, чай куйганды деги эле үй тиричилик жумуштун баарын кайненеси үйрөткөн. Анан кичине айтты да, эми келин болгондо мындай куят, анан тиндей куят деп эле айтты. Анан кийин мен мама всегда я думаю да, мамам мага мындай айтпады беле, анан тиндей айтпады беле, мындай куй, анан апага кичине куят. А мен башында келгенде уланга эле биринчи чайды куюп уланга эле бере бептирмин да, анан кийин мамам или мамамбы или папамбы айтты да, эй эң биринчи папаңа куй чайды деп. Анан мен кечирим сурадым да, кечирип койгулачы депчи. Уландын ата энеси 2015 жылдан тартып өз үйүнө ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды, кыздарды багат. Аларга мээримин төгүп өз үй бүлө мүчөлөрүндөй кабыл алышкан. Мен өзүм жумуштан чыгып үйгө отурганда алалычы деп эметсем, анан жолдошум биринчи макул болбой, бул деген өтө жооптуу иш, биз муну кыла албайбыз деп. Анан баары бир баягы балдарды көрүп жүргөн, майрамдарда, каникулда биздикине келип жүрчү, выходной күндөрү, анан ошо балдарды билген үчүн эметти окшойт да макул деп аябай кыйналып чарчаган кезде ушун мага эмне кереги бар эле деп чыдап салгым келет да. Жок, бул баары бир сооптуу иш, сиз
Бирок баягы балдардын өзгөргөнүн көргөндө бизге кадимкидей күч кубат берет да. Кошумчаласак, бул үй бүлөдө баш аягы 10 адам жашайт. Баары бири-бирине күйүмдүү. Ар бири ийгилик жараткан сайын кубанып турушат. Карап отуруп, өз очогуна өзгөчө адамдарды батырып, тарбиясын берген Жалил мырза менен Айгүл айымга ыраазы болосуң. Нурай Кайратова, Жаныбек Эгембердиев, СТВ, Москва району. Бүгүн Шубин атындагы балдар музыкалык мектебине Кытай эл республикасы тарабынан музыкалык жабдык берилди. Алган белектерине кубанган таланттуу жеткинчектер келген конокторго майрамдык маанай тартуулашты. Алгач музыкалык мектептеги таланттуу балдар келген конокторго майрамдык маанай тартуулашып өнөр көрсөтүштү. Концерттік программаның алқағында жаш таланттар бір нече музыкалық аспаптарда қол ойнотып, Қытай тілінде Ян Ци деп аталған Дария туралы ырдашты. Жеткіншектердің өнеріне күй олған Қытай ел республикасының Қырғызстандағы елшісі Ду Девейн балдарға игілік қалады. Это очень важная область сотрудничества. Биздин элдер кылымдар бою достукту сактап келишкен. Ар дайым көмөктөшүүгө даярбыз. Кичинекей бөбөктөрдүн талантын көрүп суктандым. Маданиятта тил жок дегендей, маданият түбөлүктүү жашап, кылымдар бою ийгилигин арттырат. Кытай мамлекетинин колдоосу менен келген музыкалык аспаптар үчүн маданият, маалымат жана туризм министри Нуржигит Кадырбеков ыраазычылык билдирди. Биздин Кыргызстандагы музыкалык мектептерге, искусство мектептерине 2,5 миллион сомго жакын баадагы инструменттер сатып берди. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, бул жерде үйлөм аспаптар дагы бар, кыл терме аспаптар дагы бар. Анан бая баян, клавиша менен ойной турган. Ошондой эле улуттуу, классикалык. Бул өтө чоң жардам, өтө чоң колдоо, анткени бизде абдан таланттуу жаштарыбыз бар, абдан таланттуу мугалимдерибиз бар. Болгону ошол техникалык базасы дагы жаңыланса, дагы өссө, мындан дагы жакшы бириликтерди жаратып, эл аралык деңгээлде Кыргызстандын искусствосун, маданиятын, руханий дөөлөттөрүн жогорку деңгээлде көрсөтүүгө бизде абдан чоң потенциал бар да. Музыкалык мектептин эмгек жамааты үчүн бүгүнкү саамалык өзгөчө мааниге ээ. Анткени бул музыкалык аспаптарды көпкө күтүшкөн. Келген музыкалык жабдыктар абдан сапаттуу, заманбап жана эң кымбат аспаптар. Биздин мектепке 4 аспап алынды. Бул улуттук аспап 2G алынды. Андан тышкары Yamaha фирмасынын флейтасы алынды. Анткени биз эми өзүбүздүн каражатка жанагы 16-17 миң сомдук эле балдарга ылайыктуу аспаптарды алганга шартыбыз бар болчу. А Yamaha аспабы бул 100 миңге жакын турган аспапта ошол концертный бир аспап алынды, флейта. Андан тышкары аккордеон алынды. Ал дагы 100 миңден ашып турат да баасы. Кошумчаласак, мындай музыкалык аспаптар бир гана Шубин атындагы балдар музыкалык мектебине берилбестен аймактык мектептерге да ыйгарылды. Нурай Кайратова, Самат Асанбай уулу, СТВ. Ушуну менен апта маалыматтык программасы жыйынтыкталды. Студияда Нурай Кайратова, кечиңиздер көңүлдү улансын.